يا نور الهلال أقبل تعال. Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Ыйык Рамазан айыңыздар менен туткан орозоңуздар кабыл болсун. Мен «Элим барсыңбы» фондунун кайрымдуулук эстафетасын кыргыз эстрада ырчысы Айжамал Кабуловадан өткөрүп алгам. Эми ушул эстафетаны кыргыз эстрада ырчысы, таланттуу ырчы кызыбыз Айтурган Эрмековага өткөрүп бермекчимин. Урматтуу мусулман бир туугандар, бири бирибизге кайрымдуу бололу. Аллахым бергенге берет. Орозоңуздар кабыл болсун.